Ассаламу алейкум, туугандар. Бүгүн ушундай бир агамдын короосуна келип калдым эле. 30-июнь ылы болду, туугандар. Кечке маал тартып атам. Мына жерде бир ат барып тартып деди эле, азыр токолкаларын даярдап атат, мен ага чейин тартып тура берейинчи. Мына бирөөсү бар экен го. Бул сатылбайт экен. Сатыла турган мына экен жаныбар. Мына чачы эле жүдөм көрсөтүп коет экен жаныбарды. Топалаң кылбайбы? Токолгасын даярдап турсун. Жашы канча эле бунун? Ат жаныбар. Чө. 3 жаш экен да бул жаныбар. Азыр нары бери басып көрөлүчү. Туугандар, жашы 3 жаш экен. Буну аяктан бияктан бир адамдар көрүп атат экен. Баасын айтып, видеолорун жөнөтүп, ушинтип клиенттер дагы бар экен. Ат жаныбар, а? Бою орто эле бой, а? Кандай экен? 1.60 ровно экен, а? Карабайыр. Карабайыр, чисто өзүбүздүн. Ат жаныбар күндү күн жактан тартайынчы. Мынакей, туугандар. Бул жаныбар апрелдин башында минилген бойдон туруп тур да, туугандар. Ошо бойдон да эми минип тур азыр. Бир сире нары бери басып, тырталаңдап, анан өзүнө келип, эми жөн басып калды. Бук болуп калган экен да, былтырден да, быйыл апрелден башынан бери туруп. Адыл, өзүңүз айтып берип коюң эми бул аттын немесин, өнөрүн. Бул ат ушу өзүбүздүн ушу айылдан. Бул айыл, туугандар, Жалал Абад областы, Нокен району. Шайдан айылы. Ат жаныбарын турганын караңыз мына. Шайдан айылы. Бир акаларыбыз бар эле Москвада эгеси. Ha, эгеси Москвада бунун, да? Деп алып алдык. Бунун улагы гарантия. Улагын көрүп жүргөнсүз, э? Биз көрүп жүргөнбүз. Жашы 3 жасы. Жашы 3 жасы. Ушу апрелден бери токтотуп багып койгон экен. Куруктабы бул? Ооба, курукта. Анан мен алдым буну. Алдыңыз? Алдым мен. Буну мага жөнөттү эле, ака. Буну мага тартып кой, алмагалы, ошо үйдө ат бар деди эле. Болуптур, ака, качан барайын десем, мен ошо үйдөгүлөр менен сүйлөшөм деген бойдон ушу мен барбай калдым, ака. Насип экен, эми дагы кел. Насипке насип кылган экен да, бу. Ушу сатам. Ооба, буну ошол жердеги көп палвандар чапкан, туугандар. Ошо Нокен районундагы палвандардан ошо Ленинскийдин палвандары көбү чапкан. Эгер тааныш билип болсо, сүрүштүрсөңөр табасыңар буну. Тез эле. Анан көп жолу мара кылып, көп улактарда өзүнүн ошо эгесинин атын чыгарган ат экен бул. Ата тегин немеси жок, а? Жок, аларын мен билбейм. Алар билбейбиз биз, э? Ошо барын бардай эле айтып деп. Улагы жакшы. Ошону алдыңыз сиз? Ооба, мен алдым. Улагын көрүп жүргөн үчүн эле шарт барып. Бул жакшы акчага алынып тур, туугандар. Бул ооруган эткен жери жок, буту колу баары таза. Фигурасы ушу. Семирип, кудай кааласа, сонун болуп калыптыр. Көкүрөктөрү. Шере туруп турун, каш кабагын бир көрөлү, каш кабагын. Көкүрөктөрү, туугандар. Туяктары баары таптаза. Дени башына жеши кандай экен, Алдака? Жеши азыр мен 5 килодон жем берип атам. 5 килодон жем жеп турат азыр ушул маалда? 5 килодон азыр арпа берип атам мен. Булар өздөрү мака берип аткан экен. Арпа берип атам. Азыр арпа жеп турат 5 килограммдан, туугандар. Эгеси арпа берип, мака берип турган экен. Адыл ака, бир нары бери бастырып туруп бир кичине оозун кагып коебузбу? Оозун каксак тополоңбойбу экен бул? Ооба. Өтө курч экен, туугандар, бул. Азыр биринчи жолу мингенге, баягы мингенде өнөрүн көрсөтүп, тырталаңдап нары бери алып кетип калгысы келип, болду, бери бастырып коюң. Анан алысыраак бастырып келди эле, анан өзүнө келип, эми жөн басып калган, да эми тартып баштадык да, туугандар. Өтө зеригип калыптыр бул. Улагына гарантия болду азыр, кудай кааласа. Машина өтүп кетсин эми. Кана бир-бир кагып көрүңүзчү мында жогору карап. А, жаныбар. Дейт го бул жаныбар. Ыйынган ат күчтүү ат болот дейт. Ошолордой болуп бул дагы ыйынат экен да жаныбар. Бул атка кызыккандар бар экен, туугандар. Анан азыр анга буңга жөнөтүп, сүрөттөрүн жөнөтүп, бааларын айтып, неме кылып атат экен, базар жүрүп атат экен. Бирок анан Атыл акам дагы күчтүү соодагер, атты кыйынсынбайт. Анан бирок пока баасы чечиле элек экен, пока келише элек экен. Анан кимдин кимге насип кылган болсо, алып кете берет, кудай кааласа. Улагы гарантия экен. Улагына жооп. Улагына жооп, кудай кааласа. Болбосо кайра кайсы маал, кайсы улакта жарабаса айтса, ала берем кайра. Улакка жарабаса, кайра алып келип берсин, а? Кайра ала берем. Болду, мына келип Гарантиясы ушу. Келип атты үйдөн көрүп алып кетесиңер. Гарантиясы ушу. Эгер улакка жарабай калса, суутуп, таң ашырып, улакка даярдап, анан жарабай калса, кайра алып келсин дейт. Адыл аке, азыркыдай бир 10 бир дагы кагып коюң. Бир өтө чырайлуу неме кылат экен бул жаныбар. Эми семиз нерсени күйүктүрүп кыйнабайлы биз. Ооба, бул а жаныбар, я жаныбар, а. О, деп ыйын атка жаныбар. Адыл аке, болду, эми күйүктүрбөйлү. Эми көкүрөктөрүң карап алдым. Тыйынын айтайлы эми, ака, тыйынын канча дейбиз, тыйынын мунун? Тыйынын 300 000 сом деп атам. 300 000 сом деп атасыз, а? Ооба, кеми болот. Кеми жакшы элеби? Болот, кудай кааласа. Кемин сүйлөшөбүз, туугандар, кемин сүйлөшө берет экенбиз. Ушу баасы 300 000 сом кеми бар экен. Жарабаса, алып келсин дейт кайра. Улакка жарабаса, кайра алам, гарантиясы ушу. Гарантиясы ушу, э? Кудай кааласа, шарманда кылбайт бул ат. Кылбайт, кудай кааласа. Кайсы улакта дедиңиз, Адыл ака, муну жети жолу мара кылган? Буну эми мал айтсам, могу кантип эми тааныбайт деп. Ушул жердеги бир орточо улак болгон, а? Былтыр. Жаныбар. Бир улакта жети жолу ашырдым деди. Ушул жердеги өтө чоң эмес, бирок кичинекей деле улак болбогон анда. Ошондо жети жолу ашкан экен ушул атка. Эмеде кошо болбонам кошкордо катта улакта 5000ге бир таштаган экен. Бир 5000ге бир таштаган экен. Кошой баллонду ачтаган экен кочкордо, чоң улакта. Ошондой, туугандар. Ушул жердеги, ушу райондогу болуп аткан чоң чоң улактарда сорундарга чыстап жүргөн ат экен бул. Анан баягы о тыгын тыгын болгон улак жерлерде андай неме боло элек. Ага, бул эми жаш. О, аңга эми жеми сөөгү катып, эми күчкө кирип баштап атат. Быйыл багылды, кудай кааласа, быйыл ошондой катта жыйындарга жарайт. 3 асы болду. 3 асы, 4 асы эми күчкө кирип аткан, күчкө толуп аткан маалы. Эми жарайт, кудай кааласа. Андыктан ушу жазып турган номерлерге, туугандар, жазып, чалып, кайрылып, сурап билип, Жалал Абад областы, Ноокен району, Шайдан айылы, бияк Ленин жолу дагы деп коет, туугандар. Ленинскийдин үстү. Ал алыстан келгендер Ленинскийде бир эле светофор бар, ошол жерден жогору карап кете бересиңер. Ошондой, туугандар. Тынч болла, бар болла, ошондой болгон тор ат болду, туугандар, бүгүн. Нары бери басып, өзүнө келип калды эми, туугандар. Ары басты, бери басты жаныбар. Жаныбар. Быйыл улактарды көрөт экенбиз, кудай кааласа, эгер алыска кетип калбаса.